Ассаламу алейкум, достор, биздин каналдын көрүүчүлөрү, байкелер, инилер, жеңелерибизге, келин балдарга мынакей гүл, ушулардан маалымат алып беребиз, достор. Сиздерден лайк, подписка болбоңуздар, подписка болуп, каналды биринчи көрүп аткан болсоңуздар, подписка болуп, лайк басып коюңуздар, достор. 6-март 2022-жыл. Ката кемчилик болсо, кечирим сурайбыз алдын ала. Анда эмесе, кеттик. Так, саламатсызбы, эже? Саламатчылык. Келе жаткан март майрамыңыз менен, 8-март. Рахмат, бирге. Так, гүлдөрдү алып чыгып койдуңуз, сонунбу я? Жаңы. Сезон башталып атат. Сезон башталып атат. Күн жылыганда эле чыкканбыз. Так, эже, булардын эми ар биринин баасын сурабайын, мындай канчадан канчага чейин, ушуларды айтып койсоңуз. Могу быйыл евро деп, могу голландский гүлдөр еврого байланыштуу мындай кымбатыраак кымбатыраак болуп кетти. Болду, э? Могу, мисалы үчүн, могу гүл 1,5 миңден, орхидея дегенчи. Орхидея, аркыбыз. э? Могулар орхидея 1000 1,5 миң сомдон сом. болуп Булар кетти. 1000 Булар сом. голландский эле. Голландский А дейт. биздин өзүбүздүн гүлдөр арзан эле. Кайсылары? 150 сомдон, мисалы Так, үчүн. мынакей, булар 150 сомдон. Бул корого тиксе болот да, э? Коронуку, көп жылдык коронуку, самый актуальный ушу да. Ушулар, э, 150 сомдон, э? Эч кандай уход деле талап кылбайт. Жерде жайылып өсө берет жылдан жылга. Мынакей, ушундай экен. А могуларды болсо түштүктөн келип атат, Өзбекстандан, Өзгөндөн өстүрүп атышат, Аравандан өстүрүп атышат. Булар ценасы 300 сом, 350 сом, ушундай эле да. 350 сом, э? Арзан, булар өзүбүздүн. Булар үйгө, э? Үйгө Булар койсо болот да. айнектин айнектин гүлдөрү, айнектин гүлдөрү, айнектин гүлдөрү экен. Могу, мисалы үчүн, роза, үйгө өскөн роза, айнекте жайы кышы токтобой гүлдөй берет. Эшиктеги розалар токтоп, кышында токтоп калат да, а бул Бул токтобойт. токтобойт, э? Айнекте болгон бою ушул гүлдөй эле берет монтип ачылып. Баасы, ушул розанын баасы? Ичинде төрт эме тамыр бар, төртөөнү төрт эшикке бөлүп отурса болот. Бул 1200 сом. Мынакей, Бир тамыр 1200. 300 сомдон болуп калат. Бир тамыры 300 сомдон. А эгер бир тамырын сатасызбы же оптом сатылабы бул? Жок, Мисалы? бул ошо идиши менен идиши подарочный менен кетип атат. подарочный кетип Азырчы. атат дейт. Мынакей, ушундай болгон баалар Бул экен. дагы өзүбүздүн гүлдөр. Булар 250 сомдон. Булар 250 сомдон, э? Семенасы голландский болгон үчүн булар кымбатыраак да, мындай башкача крупный болот гүлдөр. Башка жактан келет да булар, э, семеналары? Жок, булар семена башка жактан, а бизге өстүрүлгөн. Өстүрүлөт, э? Бизде өстүрүлөт дейт, мынакей. Өстүрүлгөн. Ушундай Булар болгон. дагы бизге өстүрүлгөндөр. Бул герань королевский, Герань. карлик сорту, бою жапыз болот, болгон бою ушул. Мынакей, достор, жеңелерге, келин балдарга сөзсүз ушундан алып кымбат бересиздер. Эмес, мындай өзүбүздүн шартта эле көнүп, өзүбүздүн шартта эле өскөн гүлдөрдөн алып берсеңиздер, мисалы үчүн, эми бул жанакы аябай кудагыйларга берип атышат, сыйлуу кишилерге да мындай кымбатыраак гүлдөр. А могулар болсо самый актуальный. Мынакей, ушундай болгон күн, 6-март. Мына эжем жакшы маалымат берди, достор, лайк басабыз. Номер айтасызбы, телефон? Номери мынакей, номер. А, мына номери, мынакей, жазылып коюптур эжебиз. Мына, ит базарынын эле жанында, мынакей, достор. Биринчи турган эки. Так, бул жерге да келип калдык, достор. Мына, 200 сомдон экен подарочный, э? Подарочный 200 сомдон, булар 150дөн. Булар үйдүн терезесине, э? Булар баардыгы комнатный. Булар 200, 500, 600, 1000ден. Мынакей, 1000 сом, 250дөн 1000 сомго чейин экен да. 200дөн, 150дөн 1000ге. 150 сомдон 1050 сомго чейин, мынакей. А бул эмне, эже? Декоративный туя. Туя декоративный, бас 250 сом, декоративный туя дейт. Мына, достор, ушундай болгон маалымат. А булчу, эже, баасын айтып коесузбу муну? Респект 350 сомдон. 350 сомдон. Муну каяка? Эшиктики дейт, эшик, уличный, жашыл болуп турат кышы жайы. Мынакей, кышы жайы жашыл болуп турат дейт. Мына, бул жерде эжем туяларды да сатат экен, 600 сомдон экен. Мына, тамырлары менен 600 сом. Канча сантиметр булар? 80 сантиметр. 80, э? 80 сантиметр. Мынакей, дачаларга, короңуздун астыларына ушуларды тигип койсоңуздар. Мына, башталды сезон. Канча дедиңиз баасын? 600дөн. 600 сомдон, 600 сомдон. Бул жерде эжем товарын жайып атат азыр. Саламатсызбы, эже, майрамыңыз менен келе жаткан. Рахмат. Так, бааларын айтып коесузбу, могу гүлдөрүн сонун го? 550дөн. 550 сомдон. Комнатный, э, булар, э? Комнатный. Комнатный 550 сомдон, достор. А могу кактустар канчадан экен? Кактус 150, могулар 100дөн. Тетиги денежный дерево? 100дөн. 150, 100дөн, 150 сом, э? А могу эмне, опилка салып койгонсузбу, бул эмне? Ал луковицалар, тюльпандар. Тюльпандыкы дейт, мынакей, достор. Так, бул жерде дагы келдик, мынакей, эжекемдикине. Бул примулалар, примула мына төртөө. Мына төртөө. Могу үчөө экен, үч примула мына. Булар эме, 700дөн, 600дөн берем. 700дөн, Мынауга 600дөн берем, могу хризантема. Вот. атат, вот хризантема. Комнатныйбы? Это комнатная хризантема. Могу болсо женское счастье. Женское счастье дейт. 450 сом. Мына, байкелер, достор, эртең 8-март А, мына келип ушул болсо- жерден алсаңыздар болот. Бул болсо 1000 сом. Материнское сердце. Могу болсо каланхоялар. Энелерибизге дагы берсек болот, мынакей, биринчи очередь. Могу болсо Бул канча ромашкалар молар? болсо, гербера. Кайсылар? Могулар Могу, 200дөн. Булар 200 сомдон дейт, мынакей. Могулар 100дөн. Могулар кичинекейлер. 100дөн дейт. 100дөн. Булар бүт сизде комнатный экен, э? Комнатный. Могулар бар. Бар, комнатный экен. Мына 300. Мына 300 сом. Могулар болсо эме, 280ден. 280. Цикламендер мына могулар разный разный турбайбы. Булар, эже, алып барганда кандай уход кылыш керек? Уход эчтеке деле кылбаш керек, только гана Өзү суу берет, куюш э? керек. Суу куюш керек. Биягынан суу куюш керек, болду. Сууну отстаивать этип куюш керек, болду. Ушундай болгон маалыматты берди эже. Мунугу болсо цинерарий, 300 сом. Мунугу фикус, аябай сонун пальма болот. Пальма болот, чоң, Бул э? 800 сом. Кафелерге киргенде турат го, ошо ушулар, э? Ушулар. А могулар болсо 100 сомдон, могулар кичинекейлер. 100 сомдон дейт. Мыналар 280ден. 280ден. Достор, ушинтип гүлдү аяктайбыз. Жакса лайк, жакпаса дизлайк, комментарий, подписка, лайк, достор. Эмки көрүшкүнчө, эмкиге чейин саламатта калыңыздар.